Менин колумдагы бул диплом — илимдин кандидаты окумуштуулук даражасын жактап алган адамга тиешелүү документ. Мындай дипломго жетиш үчүн талапкер илимдин ачуу таттуу даамын татып, тар жол тайгак кечүүдөн өтөрү турган иш. Бирок акыркы жылдары китепкана бетин көрбөй туруп эле, мындай түйшүктү тартпай туруп эле акчанын күчүнө салып илим жактагандар дагы пайда боло баштаганы айтылууда. Кыргызстанда илимий эмгектерди ким кантип жазып жатат жана алардын сапаты, деңгээли кандай? Деги эле Кыргызстанда илим тармагы өнүгүү багытындабы же анын баркыбасы кетип жатабы? Сиздер «Азаттыктын ыңгайсыз суроолор» телепрограммасын көрүп жатасыздар. Берүүнү алып барып жаткан мен, Айзада Касымалиева. Алдыдагы жарым саатта ушул суроолорго жооп издейбиз. Ну вот сейчас, вот на сегодняшний день у меня цена 220 тысяч. Мен үчүн, мисалы үчүн, илимий дүйнө, илимге кызыгуу эле болду да. Биз эң биринчи бул илимий эмгектин сапатына карайбыз, кызым. Премьер министр билбейт, кайсы министри защита кылып атат. Мындан да сумдуктар бар. Келип алып, мен момундай теория ачкам, жакында акыр заман болот. Кандидаттар көп да, жаш деле адамдар кандидат болуп атышат. Анан беш кол тең эмес дегендей болуш керек. Эми кээ бирөө окуган, жакшы окугандар бар, окуп бүтүп күчү менен. Анан кээ бирлер эми коррупция кылып сатып алып окугандар бар. Эми анан баары эле жаман дегенге болбойт, жакшылар да бар. Ал эми мен көп эле тааныштарды билем, көп эле балдарды билем, баягы кандидаттыгын акчага жазатып, сатып алып дегендей, жана диссертацияларды жаздыртып. Кээ бирлер өзүнүн күчү менен кандидат наук эмесине жетет, а кээ бирлер билбейт экенмин анысын. Часть из них пишет сами, а часть использует литературных негров, как говорил Дюма, да? Вот он приходит и говорит: «Давай мне вот такую сумму и давай материал, который тебе нужно обобщить». Он ему дает, он все пообобщает, пишет и готовит диссертацию. Он ее защитил, и все, на этом кандидат или доктор. Физика, математика илимдеринин кандидатымын. Мен билгенден Кыргызстанда космонавтика боюнча программада иштешкен, машиноведение институтунда луна аппаратына приборлор жасап, атомно водородный энергетика менен иштегенбиз. Ошондо көптөгөн чоң чоң программалар менен иштешик. Азыр жок анын баары. Азыр анын баары жок. Ар ким өз алдынча илимди жасап келатышат. Эксперименталдык анан теориялык деп экиге бөлүнөт илим. Эксперименталдык илим азыр жок десек болот. Айтыш кыйын, чындап эле жазып атат деп, балким, башка жолдорду да пайдаланып атат. Эми статус алыш үчүн да ал дагы керек экен да ушул замандачы. А бирок мурдагыдай престиж болуп, ошол именно илимге жан дил менен киришкендер аз болуп калдыбы деп ойлоп атам да. Конечно, мало людей, которые стараются к этому дойти. Я думаю, это люди или, конечно, с интеллектом, ну или с большим карманом. Мурунку убактагыларды болсо айтсаң болот да, азыркыларды билбейм, ачыгын айтайын. Мурункуларды айтсаң болот. Азыркыларды эмнеге билбейсиз? Кээ бир окугандар бар, жакшы окуп, кээ бирлер акчага сатып алышкандар бар. Коомчулукта илимий эмгекти акчага сатып алгандар бар деген көз караш орун алганы менен, кимдир бирөөнүн илимий иши жасалма экендиги аныкталыптыр же бирөө жазып берип сатып алганы билинди деген фактыны эч жолуктура алган эмеспиз. Мындан улам жакталып жаткан илимий эмгектердин канчасы чыныгы жаңылык алып келип, канчасы башка максаттарды ишке ашыруу үчүн гана жазылып жатканын далилдөөнүн өзү реалдуу эместей сезилет. Бирок интернеттеги жарнамаларда кандидаттык иштерди, илимий эмгектерди жазып беребиз деп, жада калса ишти жазып берчү адамдардын аты жөнү, телефон номурларына чейин ачык эле орун алышы илимдин абалы кандай күнгө туш болгонунан ачык эле кабар берип турат. Мындан улам Кыргызстанда илим жазуунун жаңы схемалары пайда болгонун белгилей кетели. Биринчиси өтө кеңири тараган схемалардын бири болуп саналат. Бул ыкма боюнча диссертация жазам деген изилдөөчү бүтүн илимий ишти кадимкидей эле нак акчага сатып алат. Ольга Николаевна аттуу бул аял 12 жылдан бери илим чөйрөсүндө аттангандар үчүн түрдүү тармак боюнча кандидаттык диссертацияларды жазып берип жүрөт. Албетте, мындай тейлөөнүн сырын эч ким ачык айтып бергиси келбейт. Толгон токой адамдарга чалып жатып, акыры Ольга айым атайы шарт менен өз кесиби тууралуу айтып берүүгө макул болду. Мына сиз 10 жылдан бери иштеп келатыптырсыз. Буга чейин канча ошондой кандидаттык иштерди жазып бердиңиз, анан канчасы жактап чыкты? Ну, у меня написано четыре полностью готовых. Мен төрт диссертациялык иш жаздым. Экөө жактап кандидат болду. Бирөөнү азыр жактаганга даярдап жатам. Бирөө болсо жактаган жок, бошураак болуп калды көрүнөт. Илимге өткүр кишилер керек да. Негизи кайсы багытта жазасыз да? Я работаю экономика. Мен көбүнчө экономика, юриспруденция, саясаттануу, ушуларга окшогон илимдерди жазам. Техникалык, медициналык илимдерди жаза албайм, анткени аларга өзгөчө даярдык, билим керек, мен жаза албайм. Мындайда дароо баш тартам. Өзүм жогорку билимдүүмүн, эки окуу жайын кызыл диплом менен бүткөм. Учурунда турмуш кыйынчылыгынан улам өзүм илимге кире алган эмесмин. Сизге кайрылгандар кимдер кайрылышат да, кандай суроо талап менен кайрылышат? В основном старались заказывать. Көбүнчө жогорку окуу жайлардын мугалимдери кайрылчу, анткени аларга окумуштуулук даража керек да. Азыр мугалим эмес, бир жерде иштегендер, фирмада жакшы жумуштарда иштегендер даража алгысы келип кайрылат. Коомдук ишмерлер да кайрыла баштады. Менимче, мен жазып берген иштер илим жактагандарга көбүрөөк жардам берет деп ишенем. Мен диссертант менен баарлашып, анын даярдыгын байкайм, кайда баратканын түшүндүрүүгө аракет кылам. Ушунча каражат жумшап, анан иш орто жолдон токтоп калса, туура эмес болуп калат. Мына сиз үйдө отуруп жазат экенсиз да, эшикке чыкпайт экенсиз, толтура китептериңиз бар экен. Анан ушунун баары эле жетиштүүбү же сиз кээде китепканага чыгасызбы? Үйдөгү китептер жетиштүү. Мен көп жыл китепканада иштегем, көп материал жыйнап алгам. Анан интернетти пайдаланам. Маалымат топтоо азыр өтө оор. Министрликтерден статистикалык маалымат ала албайсың, жашыруун сырдай эле, КГБ биякта калсын. Монография, макалаларды пайдаланам. 3 жыл жазам. Азыр эл үйдөн чыкпай эле интернет аркылуу көп жумуш бүтүрөт. Эгерде ошо кандидаттык иштердин баасы жөнүндө сүйлөшө турган болсок, мисалы, сиз ошол баасын кантип эсептейсиз? Бир диссертациянын баасы 220 000 сом. 3 жылга бөлгөндө аз эле болуп калат. Бөлүп бөлүп алам. Менимче, бул нормалдуу эле нерсе. Мага кайрылгандар акылдуу эле кишилер, тек гана алардын илим жазганга убактысы жок, бирок бай практикалык материалдары бар. Менимче, бул жөн гана экономикада айтылгандай эмгектин бөлүнүшү. Мындан илим жабыркайт деп айта албайм. Эгер иш сапаттуу жазылса, анда ал эч кандай жоготууга учурабайт. Бул деген бүгүнкү күндөгү реалдуулук. Сиз, мисалы, өзүңүз жөнүндө интернетке ачык эле телефонуңузду таштап, ушундай бир тейлөөнү сунуштап атасыз да. Анан бул үчүн сиз, мисалы, коркпойсузбу эч кимден, бирөө жарым текшерип келет деп ойлобойсузбу? Эми, албетте, тобокелчиликке барууга туура келет. Мамлекет баарын камсыздап бере албайт да. Мен азыр майып адаммын, пенсиям 1440 сом. Бул акча бир айга жетпейт да, үй бүлөнү багыш керек. Менин сиз менен маекке макул болгонум да тобокелчиликке баруу. Бирок бул көйгөйдү да көрүш керек. Качан жашоо шарты оңолгондо, мындай бизнес дагы өзүнөн өзү токтойт, пайдасыз болуп жоголот. Ошентип, бул схема менен илимге келген киши, эгер капчыгы калың болсо, көп деле түйшүк тартпасы турган иш. Экинчи ыкма боюнча илим изилдөөчү өз ишин колдон келишинче өзү жазганга аракет кылат. Бирок иш ойдогудай чыкпагандыктан, ал ишти корректордун колуна берет. Ал айрым учурда баштан аяк кайрадан иштелип чыгат. Бул үчүн корректор же редактор деп айтабызбы, тийиштүү калем акысын алат. Иногда сомневается в том, хорошо ли он справится. Кээде илимге талапкер өзү жазган эмгегинин туура, так жазылганына көзү жетпесе, анда ал кайсы бир тажрыйбалуу редакторго кайрылат. Көп учурда чогуу иштегендер же бир жетекчи жардам сураган учурлар болот. Биз ошондой өтүнүчтү аткарабыз. Бирок колго тийген диссертациялардын деңгээли жыл сайын төмөндөгөнүн байкоого болот. Буга жалгыз диссертант айыптуу эмес, бул жалпы илимдин деңгээлинин төмөндөсү десек болот. Редактор илимий иштин катасын дароо көрөт. Кээде илимий ишти баштан аяк өзгөртүүгө, керек болсо, автор менен кеңешип, өзүңдүн көз карашыңды киргизүүгө туура келген учурлар болот. Айрым илимий иштерде материалдын уурдалып же көчүрүлгөнү оркоюп көрүнүп калат. Мындайда авторго суроо берип туруп эле анын теманы жакшы түшүнбөй жатканын байкайсың. Мындай иштер аз, бирок жыл сайын өсүп бара жатат. Азыр илим жазгандар акча тыйынга байланыштуу диссертациялардын темасы да майдаланып кетип жатат. Ошентип оңдоп түздөп жатып, кээде жакшы иш пайда болуп калган учурлар болот. Талапкер диссертация жазуу талаптарын билбесе, даярдыгы начар болсо, кошумча кеңешчилерге, редакторлорго кайрылууга туура келет. Албетте, корректор, редактордун маякысы бар, бирок ал көп деле акча эмес. Илимий иш жазуунун дагы бир ыкмасы — бул илимий жетекчинин өзү жазып бериши. Айрым окумуштуулар диссертанттары менен илимий ишти чогуу жазышканын, бирок бул үчүн акы албаганын айтып келишет. Бирок бүгүнкү күндө илим чөйрөсү жакшы каржыланбагандыктан, жетекчилер өздөрү жазып берип, акы алууга мажбур болгон учурлар бар деп эсептейт көз карандысыз эксперт Мырза Каримов. Баардыгы алып келип эле, мен ойлойм, ошол биздин илимий чөйрөдө иштеп аткан, илимге кызыгып, илимдин артынан аркалап мындай жашап келаткан кишилердин биринчи эле бул көйгөйлүү маселеси алардын эмгек акысы да. Мисалы, доктор, илимдин доктору болуп, эгер университетте иштеген кишинин азыр эмгек акысы бир 500 доллардын тегерегинде бир айда алган акчасы. Ошондон анан була жанагы айла жоктугунан, анан кийин мен эметип атканда, башкалар жазбаса, мен эмне үчүн мен өзүм жазып бере албайм? Бул жагы да бар да. Өзүм жазып бере эле, өзүм сүйлөй эле, өзүм эметейин деп, анан акчасын мен эле алам деген. Мындай жактан алып карасак, бул кишилер ошол жазма ыкмасын өздөрү уже доктор болгонго чейин жазып өткөн да, бүт баягы мен айткандай тегирменден өткөндөр да. Анан бүт баарын билет, кандай өтүштү. Анан тиги акчасы болсо, төлөп берем десе, эмне үчүн мен албайм? Мен кылып аткан жумушума акча алам деген мындай көрүнүштөр да бар көп эле деп ойлойм. Мырза Каримовдун пикиринде, Кыргызстанда илим жазуу маданияты жакшы калыптана албай жаткандыктан, диссертанттарга колдон келген ыкмаларды пайдаланууга туура келүүдө. Ошол эле Американын, алардын да жогорку окуу жайын баягы тегирменден өттүм да, кирип кайра чыктым. Анан мен бир нерсени өзүм түшүндүм. Себеби биз 5 жыл окуп, анан аспирантурада окуганда да ошо бизге жазуу ыкмаларын үйрөткөн сабактар болгон эмес. Мисалы, ошол жанагы гуманитардык илимдерде диссертация кандай жазылыш керек, так илимдерде кандай жазылыш керек, ар кандай эки түрдүү форматы бар экен. Ошолорду бизге үйрөткөн, мен ошол аспирантурада окуганда да үйрөткөн эмес, университетте 5 жыл окугам, анда да үйрөткөн эмес. 2 жыл тиякта окуганда мен ошолорду үйрөндүм. Ошолорду үйрөтүп кандай, ошондуктан алар баягы жогорку класста, мектепте окугандан баштап экзамендердин көпчүлүгү жазуу түрүндө болот. Алар жазган жагынан абдан такшалгандар да. Мына ушул жагынан бизде жанагы аспиранттар жана илимге кызыккан жаш балдар биринчи эле барганда ошо кандидаттар эки, бизде жанагы чет тилинен, тигинден экзамен дейби, аларда андай экзамендер жок, аларда экзамен берилбейт андай. Алар ошо киргенден баштап эле өзүнүн илимий темасынын үстүндө жетекчиси менен иштейт, мындай өздөрү график түзүп алып иштейт, өздөрү жазат. А бизде, тилекке каршы, жазып келгенде, жанагы акыркы документтерин, ошо диссертациясын бергенде жетекчиси айтат: «Бул мындай формага салышың керек». Ал формага салышында бул кишиге бар, тиги кишиге, ага барсаң мынча төлө. Анан ошондон эле бизде жанагы илимге кызыккан жаш балдардын шагы сынып, эрте эле шагы сынып калат да. Кыргызстанда плагиат же көчүрүп жазып алган аныкталып, кулагандар болгонбу деген суроо туулат. Жогорку аттестациялык комиссиянын төрагасы Абдрахман Мавляновдун айтымында, 2013-жылы бир илим доктору менен үч илимдин кандидаты кулаган. Бирок Кыргызстанда кулап калган илим изилдөөчүлөр белгилүү бир убакыттан соң кайра ишин иштеп, жаңыртып, илимге аралашканга укуктуу. Ал эми чет мамлекеттерде жагдай кандай? Көчүрүп же илимди уурдап жазгандар менен кантип күрөшүшөт? Түркияда жана Евросоюздун мамлекеттеринде бул көчүрмө ишине аябай маани берилет. Ким уурдаса, көчүрмөнү алган киши, кандидат, эгерде пайдаланган илимий булакты жазбай койсо, бул менин пикирим деп жазса, башкасынын пикирлерин, ой пикирлерин жазса, ошондо көчүрмө деп эсептелет. Бул илимий тармакта чоң кылмыш деп эсептелет. Ошондуктан ал кишинин кандидаттыгы жарабай калат. Эгерде расмий иште иштесе, ал иштен дагы кетирилет. Ал кийин кайра, мисалы, өтпөй калып, анан кайра башынан жактап кел дегенге да мүмкүнчүлүгү жок да, э? Бул көчүрмө иши болгондон кийин мүмкүн эмес. Эч качан илимде? Эч качан жок, мүмкүнчүлүк берилбейт. Ну вот сейчас, вот на сегодняшний день у меня цена 220 тысяч. Мен үчүн, мисалы үчүн, илимий дүйнө, илимге кызыгуу эле болду да. Биз эң биринчи бул илимий эмгектин сапатына карайбыз, кызым. Премьер министр билбейт, кайсы министри защита кылып атат. Мындан да сумдуктар бар. Келип алып, мен момундай теория ачкам, жакында акыр заман болот. Союз маалында, 60-80-жылдары Кыргызстанда академиялык илим гүлдөп өнүгүп, ал өндүрүштүн, айыл чарбасынын жана башка экономикалык тармактардын өнүгүшүн шарттаган. Бул учурда мамлекет тарабынан илимге атайын заказдар түшүп турган. Союз кулаганы илим тармагын каржылоо маселеси аксап калгандыктан, азыр илимге аттангандар өз киндигин өздөрү кесүүгө мажбур. Бүгүнкү күндө Билим министрлигине илим тармагы үчүн деп 148 миллион сом бөлүнөт, Илимдер академиясына 250 миллион сом бөлүнөт. Бул акча илимпоздордун айлык маянасын, социалдык төлөмдөрүн камсыз кылууга гана жетет дешет илимпоздор. Филология илимдеринин кандидаты, Манас университетинде окутуучу болуп иштеген Аида Асылбекова каржылык кыйынчылыктарды абдан тартканын, бирок бул нерсе аны илим жолунан баш тартууга себеп болбогонун белгилейт. Алыс жака чыгып, материалдарды тандап келүү, изилдеп келүү, ошол мага оорлуктарга турду. Айтсам, мисалы, Алма Атага чейин барып издедик материалдарды. Андан сырткары да жакшы, өзүмдүн жетекчим, мисалы үчүн, Москва менен дайыма байланышта болуп тургандыгынан улам Москвадан материалдарды заказ берип турдук. Эми ошонун баары эле баягы, кандай десем, финансы, каражатка барып такалып атты да. Мисалы үчүн, Алма Атага бир эле жолу барып келбейсиң, барасың, Алма Атада бир жума, 2 жума калышың керек болот. Ал жакта калууда үй издейсиң, үйгө, үйдүн акчасын бериш керек болот. Анан үй бүлөлүү болгондон улам дагы баягы үй бүлөлүк бюджеттен, албетте, максатыңа жетүү үчүн бөлүп эметесиң, иштетесиң. Мен үчүн, мисалы үчүн, илимий дүйнө, илимге кызыгуу эле болду да. Именно баягы карьера жактан бир нерсеге жетишүү деген ал мен үчүн экинчи планда. Адистердин айтымында, азыр илим жактагандардын 60% билим, илим тармагында иштесе, калган 40% башка тармактарда, мамлекеттик кызматтарда дагы иштешет. Жакында диссертациялык ишин жактаганы турган Улуттук изилдөөлөр стратегиялык институтунун директорунун орун басарынын милдетин аткаруучу болгон Чынара Эсенкулдун айтымында, баары бир иштеп дагы, илимди дагы кошо алып жүрүү бүгүнкү күндүн талабы болуп жатат жана мындан башка жол жок. А бизде айтабыз го, теория, практика деп эле айтып келе жатат. Анан ошол эле, мисалы, саясатта, саясатты кандай жүргүзүш керек, кандай маселелер бар, мамлекет арасындабы же бир мамлекеттин ичиндеги саясат болобу, ар биринде баягы практиканы билбесең, теорияң бесполезно да, эме, эч кандай мааниси жок болуп калат экен. Ошондуктан бул акча эле эмес, бирок эң негизги менин эмгегимдин мазмунун жакшыраак күчтөткөнгө практикалык жумушум дагы жардам берди деген ойдомун да абдан. Ошол үчүн бул жерде, менимче, бул батыш мамлекеттеринин методологиясын колдонуп, деги системасын колдонуп, теория менен практиканы ала жүргөн системада аяктачы, ошол эки жагын, менимче, туура эле да ушинткен. Теория деген бул жазуу билүү да, жазып, өзүңдүн оюңду жазуу түрүндө бере алуу да. Ошону окурмандарга ошол экин өздөрү жазса, албетте, эч кандай маселе жок. Илимдер академиясынын философия жана укук институтунун башчысы, философия илимдеринин доктору, профессор Осмон Тогузаков жаштардын илим иликтейм деп сабак берип же дагы бир жумуштарды кошо алып жүргөнү өзүнө пайдалуу болгону менен, кайсы бир деңгээлде илимдин жакшы казылбай калышына себеп болуп келет. Соңку жылдары мамлекеттик кызматтарда дагы жүрүп, илимди кошо ала кетем деген түшүнүк илимдин негизги тармак катары өнүгүшүнө терс таасирин тийгизип жатат деп эсептейт. Же болбосо сен мамлекеттик кызматты тандап ал, же болбосо сен илимди тандап ал. Мамлекеттик кызматкерде кайдан убакыт болот илим жазганга? Убакыт жок да. Демек, кандайдыр бир же мамлекеттик кызматты нукура жакшы иштеп бере албайт, же болбосо илимди чала була жасайт. Анан ошондон жана коомдун арасындагы тескери көз караштардын пайда болгону деп мен өзүм ойлойм да, өзүмдүн жеке пикирим. Эң негизги сапатына карашыбыз керек. Ал кызматта туруп жаздыбы, кызматы жок, кызматы жоктор жазам деп 10 жылдап жазбай, бүтпөй, жактай албай жүргөндөр толуп атат. Мисалы, Илимдер академиясында дагы 10 жылдап, 20 жылдап отурат кандидат эле, докторлугун жазбай жалкоолонуп жүргөндөр толуп атат. Ал эми ал адамдын өзүнүн дээриндеги нерсе. Президент болобу, вице президент болобу, ким болбосун, биз эң биринчи бул илимий эмгектин сапатына карайбыз, кызым. Мамлекеттик кызмат демекчи, бул күндөрү Кыргызстандын вице премьер министри Камила Талиева илим жаатында жаңы баскычка жол жаап баратат. Ал илимдин доктору окумуштуулук даражасын жактоого даярданып, талкуулардан өтүп жаткан кези. Өткөн аптада Арабаев атындагы педагогикалык университетиндеги манастануу кафедрасы анын ишин талкуулады. Бирок бул күнү Камила Талиева талкууга өзү катышкан жок. Бүгүн биз кокус эле угуп калдык, Камила Талиева ишин коргойт депчи, обсуждение болот деп. Анан азыр бизге кирип, өзүбүзгө кызык болдук да. Биз Камила Талиеваны көрөбүз деп ойлодук элек, бирок ал киши өзү жок. Анан ушундай талкуулар диссертанттын өзү жок эле өткөрүлө бериши шартпы? Шарт, андай болот. Тиги Талиева менен мен мурда күнү жеке көзмө көз сүйлөшкөм. Ал киши бүгүн Жалал Абад жакта жүрөт кызмат боюнча. Ал эми катышса да болот, ал киши жок болсо дагы мындай талкуу өткөрүүгө болот. Себеби дегенде, ал киши үчүн протокол жазып, биздин колдоо жагыбызды дагы, анан кийин каалоолорубузду дагы ушул протоколго түшүрөбүз да. Анан ошол боюнча ал диссертант өзү билет, кайсы каалоолорду эске алат, кайсы каалоолорду көңүлүнө түйсө дагы диссертацияга кошобу, кошпойбу, ал өзүнүн иши, жеке иши. Талиеванын бул эмгеги бул илимге, манастан илимине чоң салым экен. Себеби дегенде, бул түрк тилдүү элдердин эпикалык чыгармаларындагы баатырдын үйлөнүү мотиви. Манаста баатыр деген көп, бирок дагы бул жерде мамлекет, эл башчыга кандай өмүрлүк жар керек? Карабөрк дагы, экинчи аялы Шоруктун кызы Акылай, Шоодурган Капырай дагы акылы орточо экен. Ал эми Манаска. Акылман жар керек экен. Вице премьер айымдан башка киши талкууга катышпай койсо, эмне болот эле да? Эчтеке болбойт. Көп эле. Мен айтып атпаймынбы, бул өзү тиги ЖАКтын, Жогорку аттестациялык комиссиянын жоболорунда бир жеринде дагы айтылган эмес. Ал жактаганда, албетте, өзү жактайт, өзү сөзсүз катышыш керек. Бул туура эмес, түбүнөн туура эмес. Анткени себеби, а ким менен талкуу жүргүзөт? Ким менен талкуу жүргүзөт? Кагаз бетине жаза берсе боло берет. А ошол талапкер өзү келип, эмнени айтайын дейт, ошол диссертациясында койгон жоболор эмне, ошол эмне жаңылык киргизди илимге, анан ошонун баарын айтканда суроо пайда болот да, суроо пайда болот. Анан ошол суроонун негизинде эки тарап тең анан жооп бергенине карата же болбосо, мына бүгүнкү күндө Россия абдан туура кабыл алып атат. Дагы бир жолу кайталагым келет: бизде ушул бийликте отургандар көпчүлүк учурда өздөрүнүн кызматын пайдаланып кетет да. Бул да коррупционный система. Азыр бүгүнкү күндө андайлар көп. 2 жылдын ичинде кандидаттыктан докторлукка өтүп кеткен бар 2 жылдын ичинде. Бул мындай даже теориялык түрдө мүмкүн эмес. Мун үчүн гений болуш керек же Нобелевский премияны алыш керек. Бул боюнча илим жана билим тармагын координациялаган вице премьер министр Камила Талиеванын өзүнөн комментарий алууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Ошентсе дагы, Кыргызстанда мамлекеттик кызматкерлердин илимге аралашуусу боюнча бир компромисске келүү жагы каралып жатат дейт Жогорку аттестациялык комиссия жетекчиси Абдрахман Мавлянов. Анан защитага барганда уруксат, өкмөттөн уруксат сурасын деген. Мына министр, зам министрлер эмне дегенде, же алар өздөрүнүн жумушун аткарабы же илимий эмнеде жүрөбү? Премьер министр билбейт кайсы министри защита кылып атат, коргоп атат же зам министри, маалымат жок. Ошол маалымат, хотя бы маалымат болуш үчүн алар ошо уруксат сураш керек деп, ошону киргизип атабыз биз. Уруксат сураганда ал эмнени чечиши мүмкүн? Эми убакыты болсо, анда илимий менен алек болсун, убакыты болбосо, анда өзүнүн жумушун же бул мамлекет жумуштан кеткенден кийин болобу. Ну вот сейчас, вот на сегодняшний день у меня цена 220 тысяч. Мен үчүн, мисалы үчүн, илимий дүйнө, илимге кызыгуу эле болду да. Биз эң биринчи бул илимий эмгектин сапатына карайбыз, кызым. Премьер министр билбейт кайсы министри защита кылып атат. Мындан да сумдуктар бар. Келип алып, мен момундай теория ачкам, жакында акыр заман болот. Кыргызстанда 1993-жылдан баштап Жогорку аттестациялык комиссия түзүлгөнү 800 илимдин доктору, 4000ге чукул илимдин кандидаты пайда болду. Акыркы 2 жылды ала турган болсок, 2012-жылы 89 илимдин кандидаты жана доктору жактаган, 2013-жылы болсо дагы 270 киши жогорку окумуштуулук даражага ээ болду. Демек, көрсөткүч жылдан жылга өсүп бара жатат. Кыргызстанда өндүрүштүн абалы начар болгондуктан, азыр жактагандар илим жактоонун жеңилирээк жагын тандай баштаганын айта кетели. Техникалык багытта кем болуп атат бизде. Мына бүгүн бизде приоритет деп атабыз экономиканын, Кыргызстан экономика, бул тоо кен тармагы, энергетика тармагы, ошолордо абдан аз болот. Жаштар азыр илимге жакшы ынтылган жери жок. Ошон үчүн көбү жеңилирээк экономика, юриспруденция, педагогика деген жака, ошол багыттарга ооп кетип атат. Мындай тенденцияны китепканадагы диссертациялык эмгектерди пайдалануудан дагы көрүүгө болот. Илимдер академиясындагы китепкана кызматкери Гүлүм Абсаматовага баш бактык. Мына быйылкы жылы философия наука боюнча 2900 жолу суралды, экономика боюнча 3072 жолу суралды. Бул дагы ошондой. Эң аз берилген иштер кайсылар? Эң азыраак суралганы технический наука азыраак суралды. Быйыл 558 жолу берилди. Сельскохозяйственный, айыл чарба боюнча 679. Эксперименталдык илимге каражаттын жоктугу илим багытынын такыр башка нукка бурмаланышына, жеңил жол издегенге, керек болсо такыр эле илимден кабары жок адамдардын дагы тартылышына кыйыр түрдө себеп болуп жатканын Осмон Тогузаков айтат. Бүгүнкү күндө тарыхты тарых жазбай эле, адабиятчы, жазуучулар жазып калды. Эми ал деген публицистика да. Анысы канчасы чын, канчасы төгүн? Же болбосо ошол тарыхчыларга эмне үчүн? Атайын акча бөлүп барып, экспедицияга бар. Орхун Енисейский жазуулары барбы, баргыла аяка, Сибирге барып келгиле, тигиндей Енисей жака. Тиги байыркы цивилизация, биздин заманга чейинки 5000-жылкы цивилизация. Египетти кыргыздар барып басып алган дейт, көрдүңүзбү? Билбейм, же коомдук системанын ушундай алмашкан оор абал учурунда ушундай көзү ачык бакчылар көбөйүп кетеби, билбейм. Мен просто өзүм бир ушул мыйзам ченемдүүлүктү изилдеп жүрөм да өзүм дагы. Анан таң калам да мен ушуларга. Бул эмне деген жол? Келип алып, мен адамдардын өсүү жолунун үчүнчү законун ачтым деп, Өмүрбүбү Бегалиева келди. Сенин алдагы үчүнчү законуңду окуган киши күлөт, күлөт эмес, ыйлайт, ыйлайт. Но тем не менее мен үчүнчү законду ачтым дейт. Мындан да сумдуктар бар, мындай да сумдуктар. Келип алып, мен момундай теория ачкам, жакында акыр заман болот. Бир саат, 1,5 саат эчтеке түшүнбөйм, айлам жок, кага албайм. Анан могу айлам кетип, аура кария деген гүл алдым. Мына момуну бирөө алып келип берди, бир таанышым. Кадимкидей кыйшайып калат. Мына баягы аял келгенден кийин кыйшайып калды. Алар кеткенден кийин мен бечара донор, алардын баары вампир да. Абдрахман Мавлянов мунун баары илим саясатынын жоктугунан улам келип чыккан көйгөйлөр деп эсептейт. Анын айтымында, мамлекет менен илимпоздордун ортосунда байланыш жүргүзгөн орган жок болуп жатат. Мындан улам илим приоритеттүү багыттарын тандай албай убара. Азырынча илимдин сапатын жакшыртуу максатында иштер башталууда дейт ал. Акыркы 4 айда бүт ревизия кылып чыктык. Бизде 55 диссертационный совет бар экен, ошонун азыр 49ун калтырдык. Бирөөлөрүн жойдук, бирөөлөрүн бириктирдик. Чындыгында, программаны даярдап жатып, чын эле илимий ачылыш жасап, аны турмушка ашырып жаткан илимпозду табуу кыйыныраак болду. Техника илимдери боюнча жактагандар өтө аз деген сөзгө өзүбүз издеп бара болгондон кийин ынандык. Бирок болбой эле таап алдык. Ал — техника илимдеринин кандидаты Баязидин Жошев. Чын, ошо 2010-жылы көп жыл өтсө дагы акырын иш кылып жактадык. Ошо негизи менин темам ушундай болчу: баягы Ысык Көл өрөөнүндө алманы тамчылатып сугаруучу система менен сугаруунун техникасы жана технологиясы деп. Ошол тема негизинен ушул тема боюнча болду. Донор мамлекеттер менен иштеп, Хельветас деген швейцариялык уюм болчу. Ошолорго алар жөнөкөй эле баягы сууга суу менен проект долбоор менен иштешчү да. Анан мен ушул баягы өзүмдүн идеямды аларга ушундай түртүп, ушундай иштешибиз керек, биз сууду сарамжалдуу пайдалана турган болсок же болбосо ушу жакшы түшүм ала турган болсок, биз сөзсүз түрдө жана тамчылатып сугаруу системасына өтүшүбүз керек деп айтып жүрүп, анан ушул эмелерди көндүрдүм да алардычы. Анан мына 3 жылдан бери ошол элге ушундай өзүбүздүн баягы жасаган жумуштарыбызды илимий жактан дагы жакшыртып, мына ушуларды алып келип иштетип атабыз. Бул негизинен мына, мисалы үчүн, муну ала турган болсок, бул эми тамчылатып сугаруу системасы деген. Негизинен ар бир ошо жөөктөргө ушу трубалар ташталат, түтүктөр. Ошо түтүктөрдүн, ар бир түтүктүн өзүнүн өсүмдүк турган жерине баягы тешикчелери болуп, өзүнүн нормасы менен суулар берилет да. Биз баягы жөөк менен сугарганда эми ашыкча эле сууларды берип атпайбызбы эми. А так мында сөзсүз түрдө мына кааласа чоң фильтрлер, мына кичинекей фильтрлер, ар бир баягы эмесине жараша. Биз Ошто, Жалал Абад түштүк региондорду, андан кийин быйыл аябай 2013-жылы көп ушу Чүй өрөөндө баштадык. Бул негизинен жанагы теплицаларга, азыр Чүйдө эле бир 100гө жакын теплицаларга койдук да ушулардын баарынчы. Андан кийин Баткенде бактарга койдук, бир 4 гектар бакка. Андан кийин баягы Ысык Көлдө дагы ушу бактарга жана карагаттарга. Мына ушул айтып атпаймынбы, жана чет мамлекеттик донорлор ушу илимпоздорду ошолор кичине баалагансып атат. А так биз эми мындай институтта эми иштесек, мамлекет анча баалап аткансып атат да. Себеби дегенде, мына кандидат наук, илимдин кандидаты, мисалы үчүн, ушу отдел, бөлүмдүн же лабораториянын жетекчиси болсо, эми ашып барса 7-8 миң сом айлык алат да. Бул деген өзү интеллигент киши болсо, анан мындай ошону алганы, менин оюмча, кичине туура болбой калат дагы. Ну, балким, баалар мамлекет деле баары келечекте. Баязидин мырзадан улам Кыргызстанда чыныгы илим жазам дегендер энтузиазм менен гана кармалып келе жатканын баамдоого болот. Ошентсе дагы келечекте бул тармакка мамлекет жүзүн буруп, туура илим саясатын жүргүзөр деген үмүт менен программабызды жыйынтыктайбыз. Сиздер «Азаттыктын ыңгайсыз суроолор» телепрограммасын көрдүңүздөр. Берүүнү мен, Айзада Касымалиева, даярдадым.